Артыкбаев актанганда. Бишкек жылулук электр борборундагы аварияга байланыштуу түзүлгөн депутаттык комиссия ага тиешеси бар жетекчилердин ой-пикирлерин угушту. Тестте жаңылуу учурунда энергетика министри болуп турган учурдагы жогорку кеңештин депутаты Осмонбек Артыкбаев Кытайдын Тиабэй компаниясын жогорку кеңеште чуркап жүрүп колдоткон. Эми судан кургак чыгуунун амалын издеп, Кытай компаниясы менен сүйлөшүүлөрдү электр станциялар жүргүзгөн деп күнөөнү кол алдындагыларга оодарууда. Уятты, айран ишкен кутулуп, аяк чалаган тутулат болгону калды бул жага. Азыркы биринчи вице-премьер-министр Аскар Шадиевдин бул иште колу булганып калган. Экс-премьер-министр Жантуру Сатыбалдиев да соо эмес. Жооп беришсин ушулар. Кадыралиев Кудайдын эркеси болдуго. Мурунку прокурор Канжар Кадыралиевке карата каракчылык, опуз алуу сыяктуу бир канча статья менен кылмыш иши козголгонуна 4-5 жыл болду. Мүлкүн тарттырып жабыр тарткандар бүгүнкү күнгө чейин Кадыралиевти соо жоопкерчилигине тартылышын зар какшап айтышканы менен жыйынтык жок. Бир канча адамды сыздаткан эми эч нерсе болбой, эч кимди тоготпой, ээн эркин басып жүрөт. Эми акыркы үмүт менен президент Сооронбай Жээнбековго кайрылышты. Өлкө башчысы карапайым жарандардын үнүн угуп, мыйзамды буйдалаган төөгө айланткандарга чара көрөр бекен. Турат Суранаев былгытканда. Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин проректору Турат Суранаев ичиндеги былгып жаткан кытмыр тилегин тымызын ишке ашыруу максатында жогорку жактагылардын эшигин жыртып, ректор болуу кусаматы менен түнүкү көрбөй жатканын кандай түшүнөбүз? Бакыйган ректор Канат Садыковдун алдында келгенде түлкүдөй жойпуланып, жылма сүйлөп, артынан эршип шыйпаңдап, анан эшиктен чыгары менен ургазып, жамандык тилегин акылга сыйбаган жорукта проректордун бул жоругун Садыков билип калса эмне болот? Жанданды. Абдыганы Эркебаев улуттук илимдер академиясын жетектеп турганда башкы прокуратура академиянын бир эле институту 720 000 сом зыян келтиргенин маалым кылган. Академиянын гаражы, көлдөгү пансионаттары боюнча да коррупция жыттанган маалыматтар чыккан. Ушундай эле шемдиктердин айынан Эркебаев кызматынан кол жууган, бирок кылмыш жыттанган иштен кантип кургак чыгып кеткени табышмак. Куйругунда калдырган калбырынан тайсалдап тынч жатты эле. Кийинки күндөрү тил бүтүп, бийликти сындамыш болуп, коррупция тууралуу сөз козгой баштады. Арты таза болсо бир эле кайсарына чычкан ийине кире албай жатып куйругуна калбыр байлайт деген чын беле. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери Ырчык Кадырова таанышына таянып 500 сомго билет саттырганына нааразы. Кече филармонияда өтүүчү сонун бүбү Кадырованын концертине билеттерди өзгөчө кырдаалдар министрлигинде иштеген кызматкерлерге каалоолоруна карабай тараткан. Концертке барууну каалабаган кызматкер өз атын жашыруу менен кат жолдогон. Ал катты Бактыгүл Шамшиева Facebook баракчасына жазды. Биздин өзгөчө кырдаалдар министрлигинде сонун бүбү Кадырова деген ырчы сыяктанганын концертине билет алгыла деп жогорку министрлик жактан тапшырма түштү эле. Кыйратып ырчы болгонсо билет баасы 500 сом экен. Министрликтин бардык бөлүмдөрүнө таратылды. Өзүбүздүн айлык майынабыз аз, айдан айга араң жеткиребиз. Бардык коллегалар сөгүп каргап жатып беришти. Ушинтип тапкан акчасын сонун бүбү болгон жыртык тешигин бүтөп алсын. Ушинтип ырчы сымал болуп концерт бергиче бербей эле койбойбу? Кайрымдуулук концерттерге билетти ушинтип сатса макул дейт элем. Алардын баасы да арзан, 200 сом. Сиздерден сураныч, ушул маселени коомчулукка алып чыгып талкууга салыңыздарчы, эл билсин. Барып айтар киши жок, анткени жумуштан айрылгыбыз келбейт. Бийликти сындаган Рита Карасартова өзү ким? Өткөн жылы болуп өткөн президенттик шайлоого бейөкмөчү айым Рита Карасартова талапкерлигин коюп элди бир күлдүрүп алды. Талапкерлигин коюш үчүн жасалма кол топтогону да ашкере болгон. Ошол эле убакта азыркы тапта абакта жаткан Текебаев үчүн кол топтоо иштерине аралашканы да каңкууланып жүрөт. Анан да башка бир талапкер Бабановдун кызыкчылыгы үчүн иштеп бергенин да жакшы билебиз. Эми ушундай таржымал бар Карасартова 5-мартта жогорку соттун имаратынын облустук, шаардык, райондук соттордун алдында жарандык активисттер жана айрым бейөкмөчүлөр менен бирге сот системасындагы форманын ишмердүүлүгүнө каршы нааразылык акциясын өткөргөнү турат. Айтор баскан жердин баарына зычуу салып жүргөн Карасартовадан кандай жакшылык күтсө боло турганын билүү өтө кыйын. Султан Жумагуловко ден соолук тилейбиз. Маданият, маалымат жана туризм министри Султан Жумагулов министр болгондо катуу күпүлдөп иштеп баштады эле. Керек болсо өзүнө жабылган чапандарды албай, белек печек менен киргендерди сынга алып, азырда алгылыктуу аракеттерди кылып жатат. Бирок ден соолук деген ден соолук экен. Көрсө Султан мырза ден соолугунан жапа чегип, оңой эмес дарт менен алышып, жакында Туркияга барып дарыланып келиптир. Дагы да дарылануусун улантат дейт билгендер. Эмнеси болсо да Султан мырзага ден соолук тилейбиз. Оорубасын.